Башкалардан айырмасы ал саясатчы катарында тез калыптанды. Мыйзамды өтө жакшы билген, өзүнүн оюн ишке ашырууга аракетин аныктай алган инсан да. Өзү жаш болсо дагы башкаруу системасына келүүдө саясатчы болуу да өтө маанилүү. Патриоттук сезими өтө күчтүү да. Кеп жаш саясатчы замандаш партиясынын төрагасы Жеңиш Молдокматов жөнүндө болуп жатат. Супер КЖ порталы лидер берүүсүнүн алкагында ал менен өлкөдөгү саясий абал, башкаруу системиндеги кемчиликтер жана жетишкендиктер, көп тилди үйрөнүү жана анын саясаттагы орду дагы башка темаларда маек курду. Мындан тышкары анын саясаттагы келечеги тууралуу саясаттагы адамдардын оюн укту. Молдокматов Жеңиш Өмүргазиевич 1983 жылы 8 майда туулган. Туулган жери Нарын облусу Актала району Курткайылы. Билими Венгриядагы Ачыкком институтунан мамлекеттик жана муниципалдык башкаруу багыты боюнча билим алган. Нарын мамлекеттик университетинин экономика жана мамлекеттик башкаруу бөлүмүн аяктаган. Кыргыз Республикасынын президентинин алдындагы башкаруу академиясынын мамлекеттик жана муниципалдык башкаруу багыты боюнча квалификацияны жогорулатуу боюнча курсту бүтүргөн. Эмгек жолу. Эмгек жолун 2002 жылы Нарын шаарындагы номер 7 мектепте англис тили мугалими болуп баштаган. 2004-2006 жылдары Борбор Азия университетинде координатор. 2006-2007 жылдары Нарын мамлекеттик университетинин эл аралык бөлүмүндө координатор, медиа борбордун менеджери. 2007-2008 жылдары Испаниядагы Сантьяго де Компостела университетинин эл аралык бөлүмүндөгү долбоордун Орто Азиядагы координатору. 2008-2009 жылдары Борбор Азия университетинин кесиптик жана үзгүлтүксүз билим берүү мектебинде академиялык маселелер боюнча менеджер. 2009-2013 жылдары Бишкектеги Fashion Mobile House Co. Ltd. ЖЧКсы долбоорунун менеджери. 2010-2013 жылдары Кыргызстан жаштары кеңеши коомдук саясий кыймылынын лидери. 2013-2015 жылдары калыс саясий кыймылынын лидери болгон. 2016 жылы замандаш партиясына тең төрага болуп келген. 2018 жылдан бери аталган партиянын төрагасы. Кыргыз, орус, испан, англис тилдеринде сүйлөйт. Үй бүлөлүү бир кыздын атасы. Саясатка жаштардын келиши менен эскилер кетиши керек деген коомчулуктун пикирине кандай жооп берет элеңиз? Эски эмес, туура эмес. Элдин ушу камын талашып тамагын кошо бөлүп жеген аткаминерлер көбөйбөдү, мына ошолордон эл тажады. Бул жалгыз Кыргызстанда эмес, эгерде дүйнөгө көз чаптырсак, дүйнөдө ушундай тенденция бар да. Мына көрүп атабыз, айрым мамлекеттерде ушу эски ыкма менен башкаруудан тажаган, ушу коррупциялык иштерге малынып элдин мүдөөсүн аткарбастан алардын эмес өзүнүн муктаждыгын чечкен ошо саясий дейбизби, мамлекет кызматкерлерден тажап анан жаңы адамдарга добуш бере башташты да. Бизде да ушул бар. Бул аябаганда элдин ичинде мындай тилеги, үмүтү пайда болду да. Жеңиш Молдокматов жөнүндө биринчи тааныштыгым ошол мен 5-кылышта жогорку кеңештин депутаты болуп турган, ошол учурда төрагандын орун басары болчумун да. Мыйзамды өтө жакшы билген, ошондой эле өзүнүн максатына жетүүнүн бир канча вариантын ойлонгон жана ошол кыска жол менен өзүнүн оюн ишке ашырууга аракетин аныктай алган инсан да. Ошон үчүн мен ойлойм, азыр бүгүнкү күндө замандаш партиясынын лидери болуп турат. Замандаш партиясы биздин Кыргызстан тарыхында шайлоолорго дайыма активдүү катышып жүргөн партия деп эсептейбиз. Бизде мурда 2015 жылга чейин жогорку кеңешке өтүү барери 7% болсо, бүгүнкү күндө 9% болду да. Келечекте көрөбүз, 20 жылы булар же болбосо өздөрүнүн бир күчтүү күч катары башка бирөөлөрүнө бириктире алат, же болбосо бирөө менен кошо бириге алат. Ошондуктан жаш, таза, ыймандуу, кудайдан корккон, жаратканды жүрөгүнө түйүп жүргөн жакшы келечектеги күчтүү лидерлерге айланат деп мен ойно мындай терең ниетим бар. Кыргызстанда качан жаңылануу болот деп ойлойсуз? Жаңы адамдар келгенде, жаңы көз караш менен, креативдүү, азыркы дүйнөлүк баягы ой чабыты кенен процесстерге аралашып жүргөн же болбосо ошону түшүнгөн адамдар келгенде гана ушундай бир чоң алгылыктуу реформалар болот деп мен ишенем. Кыргызстандын өнүгүүсүнө дагы эмне тоскоолдук кылып атат? Бул эң негизги маселенин бири бул кадр.
анткени кандай гана нерсе болбосун, кандай гана башкаруу системасын койбойлу, мына ошол жерге туура адамдар, туура кадрлар келгенде анан алгылыктуу бир иштер болмокту. Жеңиш Молдокматов акыркы мезгилдерде жаштардан суурулуп чыгып келеаткан жакшы бир лидер болуп эсептелип атат да. Азыр жана партияда жасап аткан иштери, партиянын программасы, биз таанышканбыз, презентация жасаган. Ушундай жеңиштей жаш адамдар чет мамлекеттен бүткөн, экономиканы, финансын жакшы түшүнгөн, азыркы жана IT технологиялар менен тааныш, ичинен билген жаш кадрлар бизге аябай керек болуп атат. Тилекке каршы биздин жакшы бүтүрүүчүлөр, университетти бүтүрүп кеткендер жана көп айлыкка башка мамлекеттерге кетип атат да. Ал деле кетип калышы мүмкүн эле, ошол Испанияда калып калышы мүмкүн эле, башка жакшы мамлекеттерде жана чоң айлыктар бар жерлерге калып калышы мүмкүн эле. Бирок бул жеңиштин мен мындай сыртынан байкап жүрөм, өзүнүн баягы мындай патриоттук сезими өтө мындай күчтүү да. Ошол Кыргызстанымды, элимди, жеримди оңосом, элдин баягы ички дүйнөсүн азыр өзгөрүлүп, дүйнө кандай өзгөрүлүп атса, биз да ошондой өзгөрүлүп, ошо жаңы жанагы вызовторго биз ошого татыктуу болсок деген баягы тилектерин мен баягы шайлоо кезинде да чогуу жүргөндө көрдүм, кийинки баягы кадамдарын байкап, мен ойлойм, бул жеңиш келечекте бир бизге бир мындай үмүт берген жаш лидерлердин катарында болуп атат да. Мен ойлойм, ушундай ушул темптен жазбай, патриоттук сезиминен жазбай, анан ушул жанагы саясат деген эми өтө татаал нерсе, бирок ошол өзүнүн койгон ой максаты, ушул мамлекетти, элди оңдойм деген ошол стержинден мындай кетпегендей болсо экен деген тилек айтат элем. Мен бул жеңиштен чоң бир иштер алдына келет, ошого жеңет деген инсандардан болот деген чоң ишеничтемин. Мамлекеттик жана саясий кызматта чет тилдерди билүү канчалык маанилүү? Азыр биз 21-ci кылымда жаңы доорду сүрүп аткан учур. Азыр дүйнөдө дүйнөлүк 4-ci энергия революциясы болуп атат. Дүйнөдө мүнөт сайын өзгөрүүлөр күч алууда. Бүгүн технологиялар аябагандай өнүгүп аткан учурда тил билүү бул мыйзам ченемдүү көрүнүш болуш керек да. Англис тили бул дүйнөлүк тил. Дүйнөдө эң негизги чоң 3 тил бар. Бул мына элдин санына эсептегенде Кытай тили, испан тили, анан кийин англис тили. Эң көп колдонулган дүйнөнү баягы бириктирип байлап турган бул англис тили. Бул тилди билиш азыркы саясатка бараткан же мамлекеттик чоң кызматтарда отурган аткаминерлер үчүн милдет болуш керек, чоң жоопкерчилик болуш керек. Жеңиштин тил билгенин испан тилинде билет экен, түркчү, англисче. Мен азыр биографиясын карап испанчаны көрүп аябай таң калып атам да, көп тил билет экен. Өзү жаш болсо дагы башкаруу системасына келүүдө, саясатчы болууда өтө маанилүү. Себеби дегенде биз көп жака чет өлкөгө иш сапар менен чыгабыз. Анан ошондо ошол тилде жакшы түшүнүп, баарлашып, өзүңдү эркин сезип, жок дегенде англис тилинде эркин сүйлөп баарлаша алсаң, бул абдан чоң таасир этет адамдарга. Көбүнчө Кыргызстандын атынан англис тилинде доклад жасаш керек. Ошол эркин сүйлөгөн адамды көп чакырышат да. Бизге ошол баардыгы эле англис тилинде доклад жасайт, ал жерде котормосу жок эле. Айрым иш чаралар такыр эле котормосу жок англис тилинде өтүп калган. Такыр эч кайсы бир тилге которулбайт. Бул деген ошол саясатчылар ошол тилди билет деген. Айрыкча мисалы үчүн мына Грузия, Украина, Арменияда баардык эле депутаттар, баардык эле жаш саясатчылар, саясаттагы адамдар тил билишет, сүйлөшөт, эркин сүйлөшөт. Тил билбей отурсаң же мындай сүйлөшкүң келбесе, анда баардык иштер жөн эле кагаз түрүндө өткөнчө
расмий формалдуу түрдө калып калат да. Ал өзү дароо калпагы менен сүйлөгөн сөзү менен дароо реакция берет. Мындай мамлекетти башкаруу жоопкерчилигин сезе билсең болот да. Себеп дегенде жана көбүнчө эми миграция темасы, мигрант мекендештер форумунда биз мүчөбүз өрттө каза болгондо же биздин жана груз 200 деп койгон маселелерде сөзсүз өзүнүн оюн айтат, өзүнүн сунуштарын айтат. Партия деп эмнени түшүнөсүз? Партия өзүнүн бир идеологиялык багыты, конкреттүү максаты 10 жыл, 30 жыл, жада калса 50 жылга чейин коюлган максаты болуш керек. Мына мооруки биздин партиябыз, саясий багытыбыз баланча биз мамлекетти ушундай жол менен өнүктүрөбүз деген элге сунушу болуш керек. Мына ушуну мен партия деп түшүнөм. Учурдан пайдаланып мен ушу партияда жүргөн менин партиялаштарыма ушул жерде ар бир партиянын мүчөсүнө тетиги алыскы айылдардан партия түптөлөт да. Партия десе көбү элестетет, желекти коюп анан атын койсо партия болот деп. Жок, партиянын негизи, партиянын өзөгү бул айылда жатат. Бир баягы ячейка деп коет. Ошол жердеги биздин илгертен бери кармалып келаткан партиялаштарга мен ыраазычылык билдирет элем. Себеби мына ошолордун күчү менен замандар замандаш болуп келатат. Башка партиялардай эле бир нече жолу оор кыдалдарга туура келди, кризис болгон учурлары болду. Ошон үчүн 15-нчи жылкы парламенттик шайлоолордо ийгиликке жетише алган жок. Ошондой саясий кризистен кийин Жеңиш Молдоахматовду лидер кылып шайлашты. Менин оюмча алар тандоодон жаңылышкан жок. Башкалардан айырмасы ал саясатчы катарында тез калыптанды. Ошол көп саясатчылар ошол алгачкы баскычта эле калып калышат. Түшүнүгү күндөн күнгө өстү, сүйлөгөн сөзүнөн, кылган ишинен эле көрүнүп турат. Лидер болуш үчүн эң биринчи касиет жоопкерчиликти өзүңө ала билишиң керек. Экинчи эреже сен башкалардан алганга караганда аларга көбүрөөк беришиң керек. Бул акча да эмес. Бул мамиле, бул көңүл, бул идея, бул моралдык колдоо. Бул моралдык колдоо болушу мүмкүн. Анан эң негизгиси адамдарды ээрчитиш үчүн сен өзүң ишенишиң керек. Өзүң бирөөлөрдүн эмес, бирөөлөрдүн кызыкчылыгын эмес, өзүңдүн кызыкчылыгыңды тобокелге салганга даяр болушуң керек. Анан ошондо элдер ошондой адамдын айланасына биригет, ошондой адамды ээрчийт. Мен жана жогору айтып өткөндөй, мындай сапаттар жеңиште бар.